Жыл жаңырғандан бери айыл чарба тармағы жазын қамын көріп, су келе тұрған каналдарды тазалай баштады. Чоң Чүй каналының чығыш жиегін тазалау жұмыстарына бізден қаварчыуыз дағы барып көп болып келді. Дыйқандарға қарата шарт түзіп жатқан көрініш туралы қаварчыуыз Уланбек Дыйқанбаев айтып береді. Өлкөдөгү суга суу барчу жерлердин тартыштыгын жоюу, дыйкандар иштетчү аянттарды өздөштүрүү мамлекеттин программасына жана улуттук стратегияга дагы кирген. Бул өңүттө бир катар иштер жасалууда. Акыркы 2-3 жыл аралыгында 4000ден ашык түшүм алчу жерлер колдонууга берилген. 2013 года была принята государственная 2013 жылдагы президенттин жарлыгы менен туруктуу өнүгүү улуттук стратегия бекип, ага 11 суу чарба объектилери кирген. Негизги тармактын биринде Бүргөндө аймагында курулуш иштери жүргүзүлдү. Бул чоң аймак деп эсептелет, 4000 гектарга чейин колдонууга берилди. Эми 17000 дыйкан жер иштете алат. Өкмөт 2025 жылга чейин суга суу менен камсыз кылчу тармакты жөнгө салуу максатында 57 миллиард сом насия жана грант алууну пландап жатат. Даярдалган долбоорлор ишке ашса, анда дагы кошумча 66000 гектар жер суу менен камсыз болот. Суу чарбасынын кызматчылары Чоң Чүй каналынын чыгыш тарабын тазалоону жаңы жылдын алдында баштаган. 2017 жыл кирип келгенден кийин адистер атайын техникалардын күч аркылуу суу өтчү каналдарды тазалоону күчөттү. Күздөн баштап даярдыкты кылып атабыз. 2017 жылга 40 миллион сомго планды түшүп атабыз. Ошол каржыланып калса, каржылоо убагында болсо, бүт объекттер бизде ушул убагында даярга бүт мүмкүнчүлүгүбүз бар, ага техникабыз дагы бар, бүт өз ишибиз менен коспособ менен аткарып атабыз. Ысык Ата районундагы бул канал 25 жылдан бери тазаланган эмес. Арык толуп калып, дыйкандар жетиштүү деңгээлде суу ала албай келген. 15 декабрда баштаганбыз жумушту. Мына 20 күндүн ичинде бүтүп калабыз. Ошону бүткөн соң жазгы сугатка дайынбыз деп эсептесек болот. Себеби ушунун астында 30000 гектардай жер суу менен камсыз болот да. Союз тарагандан бери канал, арыктар каралбай калган жерлер бар. Анын бардыгы кедергисин тийгизбей койбойт. Ошол себептен өкмөт маселени эртелеп чечүү аракетин көрүүдө. Уламбек Иканбаев, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.